Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Тез кабардын бул чыгарылышында Оштон анча алыс эмес жерде жайгашкан 30 Адыр айыл өкмөтүнө караган Ынтымак айылынын Айтбай агай 3-көчөсүнөн сатыла турган 8 сотук жер тилкесиндеги фундаменттүү жерди тартып көрсөтөбүз. Бул жер кызыл документи бар, достор, үйү төрт комнаталуу үйгө ылайыкташтырылган. Кененирээк маалыматты алдыда беребиз, ага чейин сиздерге көчө тараптан дагы маалымат берели, андан кийин сөзүбүздү улантабыз, достор. Урматтуу достор, мен азыр Ош Бишкек трассасы, тактап айтканда, 30 Адырдын Ынтымак айылында турамын. Бул жерде жолдун оң тарабында Айтбай агай көчөсү, 3-дарек деген тактайчаны көрөсүздөр. Ушул көчөдөн сиздер түз 150 метр кирсеңиздер, толук маалымат беребиз. Дал ушул Айтбай агай 3-көчөдөн 150 метр ичкери кирип келсеңиздер, пескоблок менен урулган үйдөн кийин мына ушул бош жаткан жер тилкесиндеги фундаменттүү жерди көрөсүздөр. Оң тарапта жайгашкан, суу, светтери келген, мечит жаныңыздарда, мектеп менен бала бакча. 30 Адырдын өзүнө барасыздар, достор. Бир аз жүрсөңүздөр, 30 Адырдын центрине кирип барасыздар. Бул жерде, урматтуулар, караңыздар, өтө сонун, каналга жакын, сууга суу дагы кеңири, таза суу дагы кеңири. Бул үйдүн узун туурасы, фундаменттин узун туурасы 11ге, бул жагы 11, бул жагы 10, 11ге 10, жалпы төрт комнаталуу үйдүн фундаменти. Эми планын айтып берейин. Бул жерден киресиздер, узун коридор, коридордун аягына душ, туалетти, стиральный машина кое турган жерди уюштурасыздар. Андан бул тарапка кирсеңиздер, дагы бир коридор. Коридордон сиздер ар бир бөлмөгө өз өзүнчө эшик аркылуу кирип барасыздар. Бул кухня кыла турган болсоңуздар, бул жагын жаш балдар уктоочу бөлмө кыласыздар. Бул ата энелер уктоочу бөлмө, бул зал. 20-30 коногуңуздар келе турган болсо, ушул жерден тосуп узата бересиздер. Стандарт 6га 3,5 бул. Эми, урматтуу достор, бул жагында кенен место бар. Үч очок, тапчан, короз, сарай, ажаткана, бүт баардыгын ушул жака жайгаштыра бересиздер. Калган жерине болсо жанагындай помидор болгарский, жашылча, мөмө жемиштерди дагы эгип, тиричилик кылсаңыздар болот. Бул жагында дагы место кеңири. Жердин узун туурасы стандарт 20га 40, кызыл китеби даяр, сиздерге өткөрүп берет, эч кыжаалат болбоңуздар. Баасына келе турган болсок, баасы 2,5 миллион сомго бааланды, бир аз кеми болот, сүйлөшөсүздөр. Ал жагын эми ээсинин өзү менен байланышып сүйлөшө бересиздер. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Фундаменттери дагы сапаттуу, сонун, бышык болуп куюлуптур, өзүңүздөр дагы күбө болуп турасыздар. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Бул бааны биз, Тез кабар жамааты, койгон жокпуз, үйдүн ээси өзү, жердин ээси койгон. Андыктан чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын.